Улукбек Марипович, сиз өзү ушул статья менен макул болуп атасызбы? Менчиктерди текшерели дегенге. Жок, урматтуу Алтынбек Турдубаевич, биз муну өкмөт киргизип атат. Биз азыр мына сиз уктуңузбу, Бакадыр Исхакович айтты. Бул мыйзамды мына урматтуу депутатыбыз Мирлан Женчороев айтты, действующий редакцияда бар. Буну канчалык кечеңдесе ошончолук буну тезирээк алганга сиздер дагы жардам бересиздер деп ойлойбуз да. Улукбек Марипович, сиз өкмөттүн эмес, сиз парламент менен президенттин органысыз. Ооба. Биринчиден. Сизди бул статьяны киргизип алып, өкмөт милициясы же фин полициясы же башкасы сизди түрдүү кылып жумшап мыйзам бузууга барасыз. Сиз прямой ошондо конституцияны бузасыз. Эсептөө палатасы только бюджеттин акчасын текшериш керек. Болду. Точка. Башка эч жака киришкенге укугу жок. Туура. Бир сөз менен эле. Азыр айтып депутаттар сунуштап атканды исключить ошону алып салыш керек, бүттү. Рахмат Алтынбек Турдубаевич. Бул ошол бүгүнкү действующий редакцияда турат да. Эгерде мына азыркы мыйзам долбоор каралбай калса, түшүндүк. Ошол үчүн экинчи окууга ошолордун баары оңдолуп келет. Өкмөттүн өкүлүн угалычы. Анан кечирип койсо, анан айтайын. Азыр аягына берилип аткам. Баардыгыңыздар сүйлөп. Биз жөн эле может башкача позициясы биз жөн эле талкалап атабызбы? Азыр берейин деп аткам. Бирок эгер өкмөт ушундай позицияда болгон болсо, анда сиздерге такыр туура эмес. Бул өкмөттүн бул текшерүүчү органдарды кайрадан көбөйтүүгө, өздөрүнүн ырычагын күчтөнтүүгө, анан менчикке үстөмдүк кылууга бул аракеттенүү болуп атат бул жерде. Бул такыр туура эмес. Сиздер буну иликтеңиздер. Кандай келген кайсыл бул пункт кантип кирип калды? И анан бизге жогорку кеңешке жооп бериңиздер. Бул киши айтып атат, Шоттун палата макул болгон деп. Шоттун палатанын жетекчиси айтат, биз өкмөттүн бергенин силерге алып келип атабыз деп. Анда өкмөт президент менен парламенттин органына чабуул жасап атат да. Өкмөттүн башка текшерүүчү органыңар жетпей атабы, фин полицияңар, башка налоговый инспекцияңар, кайра Шоттун палатаны жүктөп, кайра текшерүүчү аягында, итогунда ишкерлер эле кыйналат да. Элди кайра эле эзибей, ишкерлерге текшерүүчү органдарын көбөйтмөйбү силердин өкмөттүн башка ишиңер жокпу? Бүгүнкү күндө чарба менен, экономика менен, развитие менен алек болбойсуңарбы, силер текшерүү менен эмес. Бул кандай болуп калып атат? Силер сунушту сиздер берип атсаңар, Шоттун палата аны менен макул болгон деп атсаңыз, Шоттун палата ага деле может жагып аткандыр эмеси, кулачы жайылып атат да текшергенге. Аягында кайра эле ишкерлерди келип силер эзип атпайсыңарбы чогулуп? Силерде бардак, бири-бириңерге азыр аягын таппай. Ошон үчүн жогорку кеңеш өзүбүзгө алалы дагы мына бул азыркыны бүт исключить этип, Шоттун палата бир эле ишти кылсын. Бюджеттин акчасын текшерсин, болду. Рахмат. Рахмат, анда урматтуу депутаттар, каттоодон өтүңүздөр.